Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Биз менен азыр Жогорку Кеңешке талапкер Айбек мырзага 10 суроо рубрикасындабыз. Айбек мырза, саламатсызбы? Сиз эмне себептен Ордо партиясын тандадыңыз? Ордо партиясы бул жаштардан куралган партия. Курамында бир дагы экс-чиновник, экс-министр, экс-депутаттар жок. Мына ошол себептен бул партияны тандап алдым. Партиянын катарында өз ишин билген профессионалдар, бизнесмендер жана Кыргызстан үчүн күйгөн жаш улан кыздар. Ошол себептен бул партияны мен тандап алдым. Учурдагы Кыргызстандагы абалды кандай деп баалайсыз? Кыргызстандагы азыркы учур 90-жылдагы токтоп калган мезгили менен салыштырам. 90-жылда Кыргызстан эгемендик алып, эмне кыларын билбей, алапайын таппай, кыйналып турган кезди азыркы күндү көрүп атам. 29 жыл бизде бир эч нерсе өзгөрүлбөгөндөй калыпта турабыз. Айылдагы баягы тешик, жолдогу тешик ошол боюнча турат. Биз азыркы 7-чакырылышта депутаттар тандап атабыз. 7-чакырылыштын депутаттарын катарында алдыңкы 16 партия бар атат. 16 партиянын ичинде 85 депутат пандемия учурунда каникулга кетип калган депутаттар. Уялбастан азыркы агитация учурунда биз сиздер менен төлөп аткан салыктын эсебинен түшкөн бюджеттеги айлык маянасын сактап, сентябрь айында агитация катышабыз деп ошол депутаттар кайра алдыңкы 4-5 партиянын катарында келе атат да. Эми биз ошолордон эмнени күтсөк болот? Бир өзгөрүү болобу? Албетте болбойт. Бизде эч кандай адилеттүүлүк жок. Бизде эч кандай акыйкаттык жок. Эгерде өзгөрүүнү жазса, азыркы укмуштуудай жазылган урандар менен, лозунгдар менен чыгып атат. Биз өзгөрүү жасайбыз деп. Буларга ким тоскоолдук кылды? 6 жыл ичинде президенттин мөөнөтү бүттү. 5 жылдын ичинде бул алдын чакырылыштын депутаттарынын мөөнөтү бүттү. 6 жылда аларга ким тоскоолдук кылды? 6 жылдын ичинде эмне үчүн алар өзгөрүү жасашкан жок? 6 жылдын ичинде буларда сонун мүмкүнчүлүк болду. Эми азыр келип, элдин арасына кыдырып, кооз сөздөрдү айтып, дагы бир үмүт беребиз деп элдин баардыгын алдап жатышат. Эч өзгөрүү болбойт. Саясатта ийгиликке жетиш үчүн эң биринчиден репутациясы таза болуш керек жана принципиалдуу болуш керек. Эгерде ал принципиалдуу болсо, ал адам сатылбайт. Ал адам койгон максатына жетет, айткан сөзүнө турат. Принциптин жоктугуна биздин депутаттар бийликке барганда өзгөчө парламентке отурган кезде балык депутат болот. Парламенттин жыйындарына катышпайт. Кандайдыр бир чоң көйгөйлүү же болбосо орчундуу бир маселелерди көтөрүп атканда катышпайт, жок болот. Мыйзам кабыл алынып атканда алардын ордуна баягы кнопка баскыч депутаттар бар. 6, 10, 15 депутаттын ордуна бир кнопка баскыч депутат жүрөт дагы кыдырып ошонун баарын басып чыгат. Ошондо жүргөн депутаттар кайрадан эле азыркы алдыңкы партиялар менен бийликке келебиз дешип атат. Алар бийликке келгенде эмне кылат? Өзгөрүү жасайбы? Жасабайт. Ошондон улам сизде ошондой сапаттар барбы? Менде ошол сапаттар бар. Мен принципиалдуумун. Мен койгон максатыма кандай гана кыйынчылыктар болбосун жетип, ошону иш жүзүнө аткарган адаммын. Демек, мен парламентке келсем, койгон максаттарымдын аягына чейин жетем. Көрөшөм жана ошону талап кылам. Эң башынан биринчиден мен сот системасынын реформа жасоого киришет элем. Адилеттүү соттор болгондо гана бизде Кыргызстанда бийликке болгон ишенич пайда болот. Эч убакта адилетсиздүүлүк болуп турган өлкөдө эл алага адамдар, жарандар алан нерсеге ишенбейт. Бийликтин адилеттүү болушу бул соттордун көз каранды болот. Демек бизде сот системасында өзгөрүүлөр болуш керек. Мына азыркы талапкер болуп, баягы 85 депутат ар бир партияга чачырандуу криминалдык, олигархиялык топтор менен
партияларга уюшуп алып баратат дагы, эл менен жолугушууларда эч уя албастан биз силерге больница куруп бердик, биз силерге жол оңгур жасап бердик, биз силерге көпүрө куруп бердик, биз силерге ФАП куруп бердик деп элдин баарын алдап атат. Ал акча депутаттар берген жок. Ал акчаны ошол эле биздин карапайым эл, жалпы Кыргызстандын жарандары төлөгөн салыгынын эсебинен түшкөн бюджеттен кетип аткан акча. Ал биз менен сиздин акчадан курулуп аткан үйлөр, биз менен сиздердин төлөгөн салыктын эсебинен жасалып аткан жолдор, көпүрөлөр. Дагы бир орчундуу маселе бул карызга келген акчалар. Биздин бюджетибиз нөл. Биздин бюджетибизде эч нерсе жок. Мына айтсаңыз, пандемия учурунда сиз өзүңүз көрдүңүз да, бизде мисалы үчүн билим берүүдө, анан саламаттык сактоодо кандай абал экенинчи, ошолорго кандай реформа өзгөртүүлөрдү киргизиш керек? Бизде комплекс иш жүргөн жок. Жалпы айтып атпайм, жалпы система. Бир эле мен айтып аткан күч структуралар эмес, бардык тармакта. Билимде, илимде, медицинада биздин көп мүчүлүкчүлүктөрүбүз бар. Аны жасаш оңой эле, аны жасаш керек. Биз көрдүк да, пандемия учурунда биздин чек аралардын баары жабык болду. Биз аргасынан өзүбүздүн больницаларга, ооруканаларга, дарыканаларга кайрылышыбыз керек болду. Биз ошондо биздин медицинанын абалы кандай экенин билдик да. Биз эч нерсеге даяр эмес экенбиз, билдик. Ошону билип, көрүп, жүрүп, ошону кызмат менен колдонуп жүргөн жөнөкөй айылдагы райцентрде жашагандардын баардыгы билип туруп, кайра эле уурулардын, кайра эле коррупционерлердин, кайра эле криминалдардын партияларына 2000 сомго алданат. Тилекке каршы өзгөрүү болбойт. Элде сону мүмкүнчүлүк бар. Эл азыр таптакыр бир протест кылып, эски бир дагы партияга добуш бербей, жаңы партияларга добуш берсе, жаңы партияларда үмүт бар. Жаңы партиялар эгерде таң калыштуу түрдө азыр акча таратышып, форма 2 менен регистрация кылгандардын ошого карабастан эл эртеңки шайлоо учурунда келип, такыр тааныбаган, билбеген жаш партияларга добушун берип салса, мына ошондо өзгөрүү болот. Биринчи адам өзүн өзгөртүш керек, өзүнүн оюн өзгөртүш керек. Булар утпайт да эмес, булар утат. Мен буларда үмүтүм чоң. Ушуларга бир ишенип коеюнчу. Менден эмне кетип атат? Менден эч нерсе кеткен жок. Менде бир гана барып шайлоо күнү жанагы жерге галочка коюп койгон бир сонун мүмкүнчүлүгүм бар экен. Анын мүмкүнчүлүктү эч ким албаш керек. Келди дагы өзү каалаган жаш партиялардын катарында биз көрүп атабыз азыр. Борбордук шайлоо комиссиясына кайсы партия канча акча которуп, канча акчасын короткон. Анан ошолордун арасында эптеп жанагы шайлоонун күрөөсүн салган 5 миллион сомду салган партиялардын катарында биз да барбыз. Алар кимдер? Ал Ордо, ал Чоң Казат, ал Реформа. Мына ушундай партиялар келиш керек. Мына ошондо өзгөрүү болот. Анткени алар балык депутат болду. Ал таламын талашат, ал сүйлөйт. Ал эл үчүн күйөт. Ал эл үчүн күрөшөт. Мыктысын, иш билгенин, жаштарын жана тазасын шайлаңыздар. Жана ошосун тандаңыздар. Рахмат. Маегиңизге чоң рахмат. Биз Ордо партиясынын талапкери Айбек Турдалиев менен маек курдук. Саламатта калыңыздар.